Бору керим эримдүү Аллах тааланын аты менен баштайбыз. Ушул жума күнгө жеткен, кадыр түнгө жеткен Кудайга миң деген шүгүрлөр айтабыз жана өзүнүн үлгүсүн өрнөгүн калтырган сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам салаваттар айтабыз. Урматтуу момун мусулмандар, Кудай таала орозоңуздарды, жума күнүңүздөрдү жана ошондой эле кадыр түндү берекелүү кылсын. Бүгүн сиздердин кызматыңыздарда куттуу орозо 2024 Марва телеканалында чыгып атат. Андыктан сиздердин кызматыңыздарда бир ушул бизге бөлүнгөн убакытта Темирлан Ахматов кызмат кылат. Аллах таала кабыл кылсын. Ушул биздин устазыбызда келип калганда тааныштырып өтсөк, Азирети муфтийдин биринчи орун басары Сабиткар Атабаев устаз. Ассалам алейкум, орозоңуз кабыл болсун. Ва алейкум ассалам, рахмат сизге болсун. Кош келдиң устаз. Анда амандашып алыңыз элиңиз менен, журтуңуз менен. Бисмилла, алхамдулилля, вассалату вассаламу ала расулилля Мухаммадин ва ала алихи ва асхабихи ажмаин. Урматтуу элим, журтум, баарыңыздарды мына ыйык Рамазан айы, Рамазан айынын акыркы 10 күндүгү анын ичиндеги эң ыйык түндөрдүн бири болгон ушул кадыр түнү менен баарыңыздарды чын жүрөктөн куттуктайм. Бүгүн дуалар кабыл, дууларыңыздар, тилектериңиздерди Кудай таалам кабыл кылган болсун. Алла ыраазы болсун устаз, сиздин дагы ибадаттарыңызды Кудайым кабыл кылсын. Анан бүгүн аябай мындай кош майрам десек болот да, ушул жума, анан кадыр түн, азыр жамгыр жаап тазалап Алла таалам рахматы ушундай жаады. Анан ошол бүгүн бул эми күндө баягы Курандын түнү дейбиз, күнү дейбиз. Ошол Лайлатул Кадр ошол сүрөгө бир токтолуп бир ушуну чечмелеп берсеңиз устаз. Рахмат. Чындыгында бул кадыр түн бүгүн кадыр түн бизде деле кадырлуу, кадыры кымбат деп кадыр деген сөздү колдонобуз. Бул Куранда да Аллах таала атайын ушу кадыр сүрөсүн түшүргөн. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламга ошол Аллах субханаху ва тааля мурдакы өткөн үммөттү каалашынча көргөздү дейт. Пайгамбарыбызга мурдакы өткөн үммөттү көргөздү. Ошондо бир адам колуна курал алып, курал көтөрүп ошол 80 жыл жеткенде 1000 ай бою ушу колунан курал түшүрбөдү дейт. Алланын дини үчүн. Андан кийин дагы бир риваяттарда келет, Пайгамбарыбыз алейхиссаламга ошол өткөн үммөттөрдөн, пайгамбарлардан Аюб алейхиссалам, Закария алейхиссалам, Юша ибн Нун алейхиссалам пайгамбарлар, булар бир Аллах таалам көрүп пайгамбарыбызга кабар берилгенде бул туурасында Пайгамбарыбыз алейхиссалам ичи мындайча айтканда мен үммөтүмө ушу сооп жактан аларга жетпей калат турбайбы деген өкүнүч келип кетти да. Себеби алардын ибадаттары Аллах таалага сыйынуусунун өзү 1000 ай бою пайгамбарлар Аллах тааладан бир көз ирмемчелик дагы алыстабастан ибадаттан Аллах таалага ушундай ибадат кылып коюшкан экен да. Баягыны көргөндөн пайгамбарыбыздын үммөтү биз 60 жыл, 70 жыл, 80 жыл деген анан Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын жүрөгүндө ушундай неме болду, өкүнүч болду, сооп аз кетет экен дегенде. Ал эми сахабаларга дагы айтканда, сахабалар дагы аябай таң калышты. Ошондо Жабраил алейхиссалам келип пайгамбарыбызга айтты, Аллах таалам ушул Куранды жөнөттү Жабраил алейхиссалам аркылуу. Жабраил алейхиссалам келип ушул аятты назыл кылды. Бул Кадыр сүрөсү деп аталат. Ауду биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. Инна анзалнаху фи лейлатил кадр. Ва ма адрака ма лейлатул кадр. Лейлатул кадри хайрун мин алф шахр. Таназзалул малаикату вар руху фиха би изни раббихим мин кулли амр. Саламун хия хатта матлуул фаджр. Садакаллаху алазим. Бул аяттын маанисинде пайгамбарыбыз жанакындай сахабалар өткөн үммөткө таң калып 1000 ай бою деп отурганда ушул аят келип түштү. Инна анзалнаху чындыгында биз сага инна анзалнаху фи лейлатил кадр биз Куранды кадыр түнүндө түшүрдүк дейт. Ва ма адрака ма лейлатил кадр эй Мухаммад сага кадыр түн эмне экенин эмне билгизди? Бул болсо эми кадыр түндө Куран түштү деп атат. Кадыр түн эмне экендигин ким пайгамбарыбызга Аллах таалам билгизбесе ким билгизе алат? Кадыр түн эмне экендигин сага эмне билгизди? Эми бул суроону берүү менен аркасында өтө маанилүү иш экендиги билинет да. Бир ишке суроо менен Аллах таалам кайрылды. Кайрылды.
Андан кин Лейлатул Кадри хайрум мин алф шаур. Эми аятта улансында айтып атат. Кадир түнүндөгү кылынган ибадат сыйну миң айдан да жакшырак. Тигиз пайгамбарлардык миң ай бою ибадат кылганы пайгамбарыбызга сахабаларга таң калыштуу болуп атса, эми кадир түндөгү кылынган ибадат, бир эле түндөгү кылынган ибадат миң айдан жакшырак, алардыкынан жакшырак. Алар менен тең, барабар, бирдей деген да жок. Алардан да жакшырак миң айдан. Эми бул кадир түнү Куран түшүрүлгөндүгү үчүн Курандын урматын Аллах тарап кадир түнүн ушундай кылып туруп даражасын бийик кылып көтөрүп койду да. Андан кийин аятта айтып атат Лейлатул Кадри хайрум мин алф шаур. Эми ошол миң айдан жакшырак болгон түндө эмне окуялар болот, эмне иштер болот? Таназзалул малаикату ва рух. Бул түндө, кадир түндө периштелер түшөт дейт жерге. Таназзалул малаикату периштелер ва рух жана рух да түшөт дейт. Рухтан максат эмне экен? Аллах тарап Куранда айткан, тафсирчилерибиз айткандай, рух бул Жабраил алейхиссалам экен. Жабраил алейхиссалам бүт периштелердин пайгамбарга вахий алып келген эң улуу периштелердин бири, төрт периштенин бири. Пайгамбарыбыз алейхиссалам дагы ушул Жабраил алейхиссаламды вахий келип Аллах тааланын кабарын пайгамбарыбызга вахийди жеткирип турганда жашоосунда эки жолу пайгамбар Жабраил алейхиссаламды өзүнүн келбетинде Алла жараткан келбетте көргөн экен да. Ошол көргөндө Жабраил алейхиссаламды асманда мейкиндикте бош жер жок эле дейт да. Жабраил алейхиссалам өзүнүн келбети турганда асманды карасаңыз боштук бар. Ушул асманда боштук жок болчу дейт да. Жабраил алейхиссалам өз келбетинде көргөн. Муну ошол Жабраил алейхиссалам дагы жерге түшөт дейт. Вар рух. Таназзал малайкат вар рух. Ана би изни роббихим өзүнүн өздөрүнүн роббусунун изни менен, уруксаты менен Аллах таалам периштелерге уруксат берип жерге түшөт экен. Таназзал малайкат вар рух. Аллах таалам ушул периштелерди түшүргөндөн кийин ал жерде би изни робби мин кулли амр. Бүткүл амр иштерди алып түшөт экен. Бир канча иштерди алып түшөт. Саламун хия хатта матула аль фажир. Ал түндө дагы эмне болот десе, таң атканга чейин ал саламаттыр. Ал амандыктыр, ал тынчтыктыр. Аллах тааланын ушу кадыр түнүндө периштелер түшүп, бул түндө бир жамандык, мындай айтканда кырсык, мисалы мынандай табигый кырсыктар болот го. Ушул кадыр түндө ошондой бир нерселер болбой Алланын тынчтыгы болот экен. Жана ал периштелер пайгамбарыбыз алейхиссалам айтып атат, адамдарга салам айтат. Адамдар кадимкидей салам айтат экен, бирок инсан аны биз көрбөй калабыз. Балким кээ бир оолияларга да Аллах таалам өзүнүн каалоосу көргөзүп койгон болушу мүмкүн. Бирок жалпысынан алганда биз периштелерди көрбөсөк да, периштелер келип бизге салам айтып бул кадыр түнүндө. Ошондуктан бул кадыр түнүнүн кадыры улук, кадыры кымбат болду. Биринчи мааниси, экинчи мааниси кадар. Кадар деген тагдыр деген. Ушул жанакы бүткүл иштер менен түшөт дегенде периштелер келип ошол адамдардын бир жылдык тагдырын карап кетет. Аллах таалам эми тагдырды жазып койгон. Аллах таалам жазып койгон, бирок ошону бир жылдык тагдырды дагы булар ошо жер жүзүндө эмне болот, кандай болот ошону карап чыгышат деп мына Аллах таалам Кадыр сүрөсүнүн башынан аяга айтты. Эми бул кадыр түнү кайсыл күн дегенде кадыр түндү 30 күн орозодо бардык түндөрдү уйкусуз өткөзгөн адам 100%'ге 100 табат деген. Пайгамбарыбыз айтсан так күндөрдү издегиле деген. Акыркы 10 күндө. Так күндөрдү деген. Эми 30 күндү толугу менен түндү уйкусуз өткөзө албасак, анда так күндөрдү издеп көрөбүз деп ойлосок, так күндөрдү дагы издей албай калган болсок, анда акыркы 10 күндүктү. Акыркы 10 күндүктү толугу менен ошол кадыр түндү издей алабызбы, издей албайбызбы? Анда акыркы 10 күндүктүн так күндөрүн. Акыркы 10 күндүктүн бардыгы эле так күндөрүн кармай алабызбы, жокпу? Келип туруп, ошол кадыр түн 27-си болуп чыгат. Себеби буну пайгамбарыбыз дагы кээ бир ишараттарды берген экен. Ал эми Курандын өзүндө дагы саламун хия хия деп түндү айтат да. Ошо түндү көргөзмөй берип атат. Ал түн. Салам ал түндө деп атат. Ал түндө саламат, тынчтык түнү.
Oşol hiya degen sözdü эсептеп келсе 27-nji orunda turatken Kadir Suresinin içinde. Oşonduktan mına alimdarıbız eñ negizgi jalpy elge oşol Kadirdin 27-sinde ekendiginin işaretlerin bizge ayatlarda, tefsirlerde, şunda öyle hadislerde bizge jetkirgen. Kadir tünü öz ulu tün, hakikatten ulu tünde biz ibadet kılavuz. Zikir, tesbih, tilavatlı Kur'an, dua, kutaytaladan tilek. Halen bugün tündögü eñ negizgi maksat bizdik emne olsa kerek, uykusuz ötüş kerek. Peygamber aleyhisselam aytty, "Men qama laylatal qadri İmanen ve ihtisaben ufira lehu ma taqaddama min zenbi." Bu hadiste Peygamber aytıp atat, kimde kim Kadir tündü kıyam uykusuz tik durup manileri var da kayım kılıp turguzgan bolsa, bunda hiç aytkende turgan bolsa, bu tündü anın ötmüştögü birok turgandığı iman menen şondan Allah Taala'dan soğun ümit kılıp aga işengen akvalda. Şartı şöyle kendi. Allah Teala'dan ümit kılıp, ağa işenip, ümit kılgan akvalda ötközse tündü. O şunda ötmüştü. Bardık günüleri keçirletip, Peygamberimiz Aleyhisselam'dağı mübarek hadislerini daydı öttü. Bu şunday kadırlı, kadır kımbat bolgan berekeli tün. Assalamu alaikum, hurmatlı görüşler. Harman Orozonstar kabul bolsun. Kuday bürsüm, neke ustazanın, uşul müftiyattın. Бүгүнкү ошол кадыр түндө кандай программалар бар, Борбор мешитте кандай тарихи өтөт? Ошого токтолуп өтсөңүз, анан баягы катымдарда көбүнчө ушул күнгө келип жыйынтыкталат экен, э? Бүгүн дагы Кудайым буйруса, бүтүн мешиттерде катмы бүгүн жыйынтыкталат. Эми мындай айтканда негизги эле мешиттердин бардыгында, Борбордук мешиттерде бүгүн ушу 27-синде адамдар бир жолу катмы окуп, бул жерде түнү менен уктап отурса, аны менен дуа болсун деп, ар бир ошо Борбордук мешиттерде бүгүн катмы бүтүп атат. Ал жерде дуа тилектери болот. Ошо Кыргызстан боюнча канчалаган 30 пара Куран мешиттерде окулду, Кудайга шүгүр. Алхам бүгүн бүтүп атат. Анан кийин ошол Борбордук мешиттерде, мына Саракси мешитинде eski Borbordok meşitlerimizde dağı damlalarız gelip bayanlarda cesayt. Al cerde mesele olot, dua olot, dilek olot. O şunun minen birge bizde müftiyat hizmetkarları dağı tele kanallarına barıp alar arkalı da eli yüzge kede üyünde oturgan, üyünde tutsun degenler, apalarga, karıgan kişilerge, alıska baralvagandarga, jaş balalarga üyde oturup kadırtın tosom degenler çındığında kevir bilip kalat, kevir bilbey kalat, kevir uktap kalat, başka olup alem uşul telekanallar arkulu, teleberülür arkulu dağı biz kadırtındın kadırın barkın, kadırtındın kasiyetin, kadırtındın kandı tosor eken degen tele arkulu dağı jetkirip bugün şunday işler bulat Kudayım birse programımızdan tele mospar, oşmenen Bişkek dağı bölüp bölüp almak salmak berip turat. Кудай бир саллар болсун. Ассаламу алейкум. Кадыр түндү мешиттен тоссок болобу же үйдөбү дейт. Кадыр түндү эгерде мүмкүнчүлүк болсо, мисалы бара ала турган чоң киши 18'den жогору же болсо акыл эси толук болуп мындайча айтканда өзү барып келе турган боло ала турган болсо мешиттерге барып мешитте тоскондо жакшы. Себеби ал жерде баян, маселе болуп үйдө уйкусу келип жалгыз болгон болсо уктап калышы дагы мүмкүн да. Ал эми аялдар эми бардыгы эле мешиттерге бара албайт. Ошондуктан аялдар үйдө отурушат. Үйдө отурушат, кары картаңдар үйдө отурушат, жаш балдар үйдө отурушат. Кадыр түндүн эле эң негизгиси уйкусуз өткөрүш керек. Аны уйкусуз десе уктабайын деп эптеп кино көрүп же футбол көрүп же башка нерсе менен эмес. Дуа, зикир, тилек, телевизор көрсө дагы ушу кадыр түнүн туурасында берилип аткан маалыматтар менен байланышта болуп ушундай кылып өткөзсө болот үйдө дагы. Ассаламу алейкум, кадыр түндү көчөдө тоссо болобу дейт. Көчөдө дегенде кандай эми? Кызматтагы адамдарга дейми, такси? Балким ошондой иши ошого байланыштуу болуп калса, түндөсү адамдарды ташып, мисалы ошондой жүрүш туура келип кала турган кээде сапарда болуп калып, алыскы жолдорду унаа менен бара жаткан болсо, уктабастан унаада болобу, жолдо болобу, тасбих, зикир айтып тоссо болот. Бирок жөн эле
Dayı şararlap, cönülü, gezip emez. Bir sebeplerden ulan bozu. Eğer anday olgumuzu, meşitke varış gerek, ce üydü toskonu jakşırak. Men bu yıl oruza karmağın jok mun, kadır tün tosson bolu degen görür mü? Bu kadır tündü barı uzayla tosa vereviz. Orozu özünçe bir ibadat, kadır tün bu özünçe bir başka ibadat. Emi birok orozu tutu, kanday sebepler menen tutulbay kaldı, kanday sebepler alar özünçe bir başka mesele. Kadır küçü jetken den soluğu sak adamdın barı tutuş gerek. İnsancılık kılıp oru sebepten, başka sebepten, bir sebeplerden tutbay kalan bolsa kadır tün tospayım degen söz emes. Kadır tün tosup, Kuday Talağa jalvarıp, ıylap, kiyinki jıldardagı orozu ordu nasip kıl, kiyinki jıldar orozu tutayın, orudan aygayın dep tilek kılıp otursa bolat. Assalamu aleykum, kadır geçesi kanday? Namaz okuş gerek değil, Kadir keçesinde. Kadir keçesinde uşul nafil ibadatlar var. Nafil ibadat okuyuz. İbadattan, namazdan çarçağında Kur'an okuyuz. Kur'an'dan çarçağında zikir kılavuz. Zikirden çarçağında dua kılavuz. Bugün kütünde en köp aytılatırgan dua Ayşenevüz var. Paygambarımızdan ayalı Ayşenevüzden suralganda en köp okulatırgan dua İnneke afuun tuhibbul afwa fa'fu anni Allahumma hu Allahım inneke afuun sen bolsa keçirücü zatsın tuhibbul afwa keçirgende jaqşı görəsən fa'fu anni meni keçir fa'fu anna jolsan bizni keçir dep uşul dua en köp aytıla turğan dualardan biri uşul dua Allahumma inneke afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Assalamu aleykum, Allah razı olsun barımızdan. Kadır keçede 4 adamdan başkasının künösün keçirilet deşet. Oşol 4 adam jönünde aytıp beriñizçe rahmat. Kuday saktasın, yani bul künösü keçirilbey kalgan adamdar. Ondan biri ötö köp araka berilip araka şüngüp ketken adamdar bolot. Bul nerseden adamdar araktan tıyılışıbız gerek. Kanday bol bolsun, toy bolu, başka bolu adamdarga biz araktı jetkirişibiz gerek aram ekendigin. Bul en çoğun günölördün biri Paygambarıbız aleyhisselam dagı aytkan. Paygambarıbız aleyhisselam aytkan şul mına bol arak bul bardık jamandıktardın açkıcı. Araktı taşıganga da, araktı içkenge de, araktı satkanga da, araktı satıp alganga da bardığına Kudaydın lanatı bolsun, kargışı bolsun. Деген Аллах Таала мени мына дуа кылып аткан бардык ак ниетте, жакшы ниетте болгондорду Кудай Таалам күнөөлөрүңүздү кечирип кабыл кылган болсун. Өтө көп катуу кек сактаган адамдардын дагы күнөөсү кечирилбейт экен деген Пайгамбарыбыз алейхиссалам айткан. Кек сактаган, арак ичкен адамдар, бул кек сактоо дагы Куранда катуу айтылган иштердин бири, бул жүрөк оорусуна кирет. Адамдар мындай нерселер менен оорулуу болуп калат да, бул деген кек сактоо дагы абдан жаман, ден соолукка зыян. Ошондуктан бүгүн эми ошол бардыгынын дуаларын кабыл кылып, эми Кыргызстандагы Аллах Таала ошо арак ичкендерге, кек сактагандарга, ушундай гыйбат кылгандарга, бирөөлөрдү ошо аркасынан ушактап жүргөндөргө, мына ушуларга да биз дуа кылсак, Аллах Таала баарыбыздын күнөөлөрүбүздү кечкен болсун деп тилек кылабыз. Ассаламу алейкум устаз. Куран китепти окугандан караганда уккан адамга көп сооп жазылабы деген Okuyan adamga soğup gövürük yazılat, okuyan adamga. Okuyan adamga da özüne yarışa soğup var. Kur'an'dı okuyup otursak da, okuyalı basak, okuyup otursak da bolot. Özüz okuyan bolsak, abdan jakşı, özüz okuyanga hareket kılaylık. Assalamu aleyküm, aman esen göz jarıp alayın, dua kılıp koyunuzçu. Göldön karındaşınız rahmat deyit. Rahmat ejekem inşallah biz dağı mına dua kılsak Allah Taalam sizde dağı aman esen göz jarıp alıwını Kudayım nasip kılsın. Oşol kele turgan perzentiñizden jakşılık görüñüz, akıllı olsun, dindüü, diyanattuu olsun, ıymandu olsun, ata-enesine güyümdü perzentlerden bolsun, tileñizge Kudayım jetkirgen bolsun. Жашан устаз, мына бүгүн жаңгыр жаабады азыр. Сонун бул мында да бир кандай хикмат бар? Бул кадыр түндүн белгилеринин бири дагы ушул жаңгыр жоо, жаңгыр жаашы болуп эсептелинет. Ушу кадыр түндө жаңгыр себелеп жаап өтөт экендиги туурасында дагы кабарлар бар. Ошондуктан бүгүн жаңгыр жааганда да аябай ичиме мен сүйүндүм. Кудайым берсе бүгүн кадыр түндү өзүн кармайт экенбиз, кадыр түнгө Кудайым берсе туш болот экенбиз деп бүгүн да үмүт кылып сүйүндүк. Жаңгыр жаашчы бул жакшылыктын жыйганасы Кудайым берсе. Ассаламу алейкум, намаз окуй эле кадыр түн тосо болобу? Эгер намаз окуй албаса кадыр түндө отуруп алып, тасбих менен
zikir menen, Kur'an okuu menen, Allah'tan jayıp dua kılu menen ötkörse bolat. Bırak farz namazlar sözsüz okuluş kerek, kuftan, bağımdat namazları. Саламатсызбы, намазда ниет кылганда кандай ниет кылып окуйбуз? 2 рекаттан окуйбуз. 2 рекаттан эле кадимкидей нафил намаз деп ниет кылып окуй беребиз. Эгерде казасы барлар туруп, вакыт болсо, казасында окуса болот, нафил ибадаттарды аткарса болот. Эң зарылы түндү уйкусуз өткөрүш керек Кудай Таалага дуа, тилек жалбаруу менен. Устаз, Аллах разы болсун, мынакей Kadir tündü saat kançadan kançaya çeyin tozuş gerek deyken soru okuyken son sorulardan kılalı. Kadir tündü şu tün kuftan namazı okuyandan başlayıp bağımdatka çeyin eğer de mümkünçülük bolsa gündü çıkarıp dronan incatsa. Selamun hiya hatta matla al facir al kadir tün o şu gün çıkkanga çeyin matla al facir tanatkanga çeyin al salamat. Tıktır, altınçtıktır dep Allah Teala'nın Kur'an'da aytıp atkanday şol bağımdat namazındagı cemaat men okup andan keyin on gelse uykusu gelbese mümkünçülük olsa gündü çıkarıp koyup jatkanı jakşı. Salamatsızdarbı kızlar ayız uçurunda kadır tündü tossa bolobu? Kadır tündü tossa beret al jerde dua tilek menen oturup tossa beret. Ustaz, sizge birinciden rahatsız ettirebiz şol eng birinciden oğuz açıp gelip şol Marva'nın görüşlerine Müslümanlara gelip bayağı sizde çakırancılar köp. Bilebiz vaqtta bölüp gelip şol el jurtumuzga köp sorolor kalıp ketti. Bera albay kaldık. Oşon üçün sizlerden de keçirim sorayız. Emi jalpı el jurtumuzga şol kalot tilegiñiz bir batañız bolsun. Amin. Ya Rabbi leke alhamdika ma yanbaghi li jalalatika Allahım. Bardık işte özüne qayrılabız, özüñden jardam sorayız. Ulu günde, ulu tünde va Ramazan ayında Allah Taala'nın dualarımızı kabul kılıp elimizge, jurtumuzga tınçtık, amandık, bereke. Orup atkandarıbızga şifa ber. Sapardagılarıbızın saparın bekatar kılgın. Eline, jurtuna iyilik bereke menen qaytuunu nasip kılgın. Jaz kelip atat, dıykandarıbızdın dıykançılığına mol bereke bergen, mol jamgır bergen, soda satıktagılarıbızdın soda satığına bereke bergen, aylık alıp iştep atkandardın aylıktarına bereke bergen, Kırgızstanıbızga Allah Taala tınçtık, amandık, orudan, sırkodan, soğuştardan, virüslardan, bardık jamandıktardan Allah'ım Kırgızstan'da aman asırağan, asırağan Allah Taala jalp elibizge jakşılıktardı nasip kılgın. Rabbena atina fid dunya hasene ve fil ahireti hasenatan ve qina azabennar bi rahmetike arhamer. Allah razı olsun. Sizlerin sorularınızga ушул Азирети Муфтинин биринчи орун базары дин аалымы кар устазыбыз Абидин Кар Атабаев жооп берди. Аллах Таала дуа тилектерди кабыл кылсын, элибизде, жерибизде тынчтык болсун, Кыргызстаныбыз өнүп өскөн күчтүү мамлекет болсун деп дуа кылалы. Карызы жок мамлекет болсун деп дуа кылалы. Кудай Таала ушул бөйдө кырсыктан Кудай өзү сактасын, жер титирөөдөн кадыр түндүн кадырына жетели. Аллах Тааланын саламы, тынчтыгы, берекеси сиздер менен болсун.